Асалкан эне 17 жашында келин болуп келип, ошол убакыттан баштап өмүрлүк жолдошу Шаршынбай Токонов менен бирге колхоздун малын багып, эмгектин ысык суугуна чыдап балдарды тарбиялап өстүрдү. Көргөнүм эле чабам болду. 17-мде, 18-мде биринчи балам төрөлдү. Ашырбек 65'e çıktı. Ошондон бери ушу 12 балалуу болду. 6 кыз, 6 эркек, Кудай тилдем. Тегизи да кап болбосун, бу да кап болбосун экен тең бериптир. Асалкан эне өз киндигин өзү кесип, мал төлдөгөн мезгилде жалгыз калып, жээдей балдар менен чоң түйшүктү жонуна көтөрүп, чарчадым, чалыктым дебестен. Үйдүн да, сырттын да тирилигин кошо алып жүргөн күчтүү энелерден болгон. Койлордун караганда айтпа, бир күндө 2 жолу нан кылам. Нан жабам, 10-15 шапкан күтөсүн. Ошолго оокат. 2 жолдон оокат кыламын, казан казан кылып. Аларга жетишем. Мен кайнагам айтар эле. Асел, асел, күчтү. 2 баланы 2 көтөрүп алып жүрөт деп ошончу. Күчтү болсом керек го. Кудай талам күч бергендир да. Тагдырдын сыноосуна сынбай, бардыгын акылдуулук менен жеңип, тиричиликтеги түйшүктү көтөрө билген күчтүү айымдардын катарын толуктайт. Бүгүн балдардын убайын көрүп, 12 уул кыздын 48 небере, 46 чөйрөсүнүн кучагында бактылуу эне, чоң эне, жана тай эне. Тебя родная, ты бабуля золотая. С 8 марта поздравляю, долгих лет тебе желаю. Не болей и не грусти, ты за все меня прости. Греет путь тебя весна, и цветет, поет душа. Ой! Кызы Алимкан Токонова да энесиндей болуп батыр эне. Ал 8 уул кызды тарбиялап өстүрүүдө. Айтымында көп балалуу үй бүлө бул ата-эне бактысы. Алардын ар бирине татыктуу тарбия берип, эрезеге жеткирүү ата-эненин милдети. Бекем үй бүлө ыймандуу балдарды тарбиялоодо апасы Асалкан энеден көп үлгү алышат. Атам мен апамдын тарбиясы го дейм. Ушулар ушунчалык бизге ушундай жакшы тарбияны үйрөтүп кетишти да. Мээнетти, ушунчалык мээнетти жасашкан булар. Биз да ошондой мээнет менен жакшы мээнеттүү болуп мынакей балдарды ушундай баарын тарбия кылдык. Балдардын баарын окуттук. Кудайга шүгүр, балдардын баары окуп атат. Кыздар балдар аз окуп, анан турмушта 5 кыз турмушта, 2 кыз окуп атат, балабыз да окуп атат окууда. Батыр эне уул кыздарынын сыйлуу коногу. Алар ар бир майрамда минтип чогулуп, энени майрамы менен куттукташып, жакшы тилектери менен белектерин арнашат. Жаз майрамыңыз менен. Маңдайыста аман болуңуз. Рахмат. Айнура Жанышева, Кайнар Ормонов жана Дил Абубакир уулу, ЛТР, Талас облусу.